Баарыбызга маалым болгондой, бул залда коомубузду жөнгө салган мыйзамдар кабыл алынат. Тактап айтканда, депутаттардын сынынан өткөн соң, президент кол койгон соң гана ишке кирет. Бирок иштеп жаткан мыйзамдар канчалык деңгээлде ишке ашып жатат? Бул өзүнчө маселе. Кишини копия кылып туруп эле түзмө-түз башка мамлекеттер, мисалы үчүн Батыш Европанын мамлекеттин, Европанын мамлекеттеринин мыйзамдарын көчүрүп эле алып келгенбиз. Бизге көпчүлүк учурда жакшылык алып келбей атат да. Мисалы үчүн приватизация процесс боюнча мамлекеттик мүлктү талкалаганга биз Батыш Европанын тажрыйбасын эске алып, аскар кайрыш мезгилинде алып келип, бүт мүлктү сатканбыз да. Ошондо булар мындай деп айткан, ушул мүлктү саткандан кийин, жеке менчик иштегенден кийин ушул завод фабрикалар иштеп калат деп. Тилекке каршы иштебей калды. Алар базарга айланып кетти, сатылып кетти, жаман болду. Ошого окшогон мыйзамдар бүгүнкү күндө биздин коомчулугубузда иштеп атат. Мен ойлоп атам, бул жерде биздин катаабызды эсептесек болот, шашып кеткендигибиз. Кабыл алынган жана алдыда иштеп жаткан мыйзам долбоорлору канчалык деңгээлде депутаттарыбыздын маңдай тери менен жазылып жатат? Бул тууралуу алдыда репортажыбыздан көрмөксүздөр. Ал эми азыр болсо 5-чи жана 6-чы чакырылыштын депутаты Айнура Алтыбаеванын коомдук талкуудагы мыйзам долбооруна көз чаптырып көрмөкчүбүз. Биздин депутаттардын мыйзам жазуудагы эмгегин текшерейин жөнөкөй. Мисалга бизге интернет болсо эле ошол эле жетиштү. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жакта кайсы мыйзам болбосун көчүрөбүз. Көчүрүп алган эми мына бизге Test.ru деген сайт жардамга келет. Ошого ошол көчүрүп алган мыйзамды копия кылып туруп салгандан кийин мына ушунчалык анализ жүргүзөт. Бул эскертсек, бул мыйзам Айнура Алтыбаеванын саясий партиялар боюнча азыр коомдук талкууда турган мыйзамды текшерип атабыз. Уникальность деп мына өзү жазган, ошо биздин урматтуу депутатыбыз жазган 0.60% түзүп атат. Ал эми 81% мына башка бир сайттын ссылкасын берип атат. Ушул жактан алынган деп. Ссылканы ачып карап көрөбүз. Мына 81% дегенибиз Орусия Федерациясынын мыйзамынан алынган. Бирок ал жакта президенттик башкаруу, а бизде болсо парламенттик президенттик башкаруу. Сизге айтып кетейин, МПА СНГ бар да, межпарламентская ассамблея стран СНГ. Мен ушу мен мүчөсүмүн да. Ал жерде биз барганда жөн эле барып баягы барып Санкт-Петербургдун жакшы бир кооз жерлерин көрүп кайткан жерибиз жок. Ушул жерде модельный закон деп иштеп чыгабыз. Модельный закон бул, например, о государственно-частном партнерстве есть модельный закон. Мисалы үчүн ушул кайсы бир мамлекет, мисалы үчүн Россия болобу же Белоруссия, ушул маселеде көбүрөөк мындай тажрыйбалуу болсо алар сунуштайт ченемдерди. Биз карап чыктык, бул жакта мурун эле Кыргыз Республикасында өзгөртүлгөн айрым 77% эме болуп чыкты. А бул сиздин оюңузча ошол биз деген парламенттик президенттик башкаруудабыз да, а Россия президенттик башкарууда. Анан дал келбей калышы мүмкүн эмеспи? Мен аларга ориентирован жокмуз. Биз көбүрөөк мен айтып кеткендей Европа өнүккөн партиялык системаларга көбүнчө ориентир кылганбыз. Алардын мамлекет башкаруу, Россиянын мамлекет башкаруу системасы совсем бөлөк. Биздики бөлөк. Мен аларга бул маселе боюнча мен эч кандай. Мен сизге айтып кеттим, например, о государственно-частном партнерстве. Мына Россиядан, анткени бул Россиядан тажрыйбасы эмес, бул мен айтып кеткен ушул СНГ МПА бул ассамблеяга келген бир топ мамлекеттердин, анын ичинде Азербайджан бар, Армения бар, Казакстан бар, Россия бар, Белоруссия бар. Ошолордун тажрыйбасын биз өзүбүзгө мындай имплементация деп коет. Өзүбүзгө алганга аракет кылдык.
А саяси партиялар жөнүндө бул жок. Биз көбүрөөк ушул өзүңүз билесиз, парламентаризм, парламенттик демократия бул өзү Англиядан келген, эң өнүккөн. Мен бара-бара мен мисалы үчүн мен үчүн Германиянын тажрыйбасы жакшы. Демек, бизге чыгарып берген жана интернеттеги эме маалымат так эмес экен да анда. А бул балким сиз эметкен Россия балким тоже Европадан алышкандыр. Аларда партиялар, мисалы үчүн, Единая Россия деген кандай күчтүү партиялар, дагы бир топ, даже Жириновскийдин партиясы, алар бардыгы ушул Европанын тажрыйбасын алышкан. Хотя у них система другая. Булар дагы партиялар күчтүү болсо, Госдумасы күчтүү болсо, мамлекетке дагы алардын система боюнча президентке дагы эми баарыбыз билебиз бул Единая Россия лидерлери ким, туурабы? Бул система эми аларда царский, эми алардын тарыхын эстесек, царская Россия. Мыйзам табият коомдогу мамилелерди жөнгө салып, бир иретке келтирүү. Дүйнөлүк тажрыйбада ар бир мамлекет өзүнүн менталитетине жараша мыйзамдарды иштеп чыгат. Ал эми биздин кабыл алып жаткан мыйзамдардын дээрлик көпчүлүгү башка мамлекеттерден сөзмө-сөз которулгандыгы көптөгөн суроолор жаратат. Балким ушундай көрүнүштөрдөн улам мыйзамдуулук толугу менен сакталбай жаткандай түр калтырат. Бир керектүү мыйзамдарын өткөрүүбүз керек болсо, ошо Россияныкын же бирөөнүкүн алтырып өзүн автор катары чыгарышат, кээбирөө унутуп калышат дагы, Кыргызстан деген ордуна Россия деп жазылып калган үчүн учурлар да болгон. Бул жагына келгенде биз юридикалык жогорку кеңештин юридикалык отделы, аналитический отделдери текшерип туруп, анан ошо өзүнүн баасын бериш керек да. Мына окшо айкалып калганын себеби ошондон. Мыйзамды ала бериш мындан оңой нерсе. Негизги милдет мыйзам иштеш керек. А иштеш үчүн бардык мыйзамда бюджетке биздин мамлекеттин бюджетине ошону турмушка ашыра турган мүмкүнчүлүгүнө жараша мыйзам кабыл керек. Тилекке каршы көп жылдан бери мыйзам кабыл алабыз да, анын аткарылганга бюджет Кыргызстандан мамлекет бөлүнүп берилип атабы, ошо иштегенге жол салып атабы, мына ошого көңүл бурбайсызбы? Чет өлкөдө болобу, башка мамлекеттерде болобу, мыйзамды кабыл алыш өтө татаал. Себеби алар элден мурун тыйынга чейин сом эмес, доллар эмес, тыйынга чейин, центине чейин санап, ошондой акча бар болгон учурда гана ошону 5 жыл, 10 жылдын алдыга чейин кандай бюджет болорун бардык эсеби болгондон кийин гана кабыл алышат деп, мына ошол жерден ката кетиши мүмкүн. Биз бүгүн актуалдуу тема болгон саясий партиялар боюнча коомдук талкууда турган мыйзам долбоорун гана алып чыктык. Мындай көрүнүш бир гана мыйзам чыгарууда эле эмес. Окумуштуу илимпоздордун да өз илимий иштерин жактагандардын арасында кездешип келгени өкүнүчтүү. Эл өкүлдөрү илимпоздордун билим деңгээли төмөндегенден алыспыз. Жөн гана мамлекеттин өзөгүн түзгөн мыйзам долбоорлору кимдердин элегинен өтүп жатканына кызыктарбыз. Анткени мыйзам чыгаруучулардын маанилүү чечимдери мамлекетти түп тамыры менен өзгөртүп, элдин жашоосун жакшы жакка бурушу толук ыктымал. Албетте кемчиликтерди эске албаганда. Ошондуктан эл атынан шайлангандардын чыгарган мыйзамдары, кемчиликтери коомчулукка жарыяланса, ошондо гана алардын өз иштерине болгон жоопкерчиликтери күчөтмөк беле деген ишеним.